Кутмандуу күнүңүздөр менен! Мен азыр суроолор боюнча 50% скидка менен кантип алабыз деген суроого жооп бере кетейин. Мынакей, бул жерге биз, пробел турган жерге биз артикулдарды теребиз. Ал эми ылдыйраак жагында, колум тийип кетти, кечиресиздер, «Ваши персональные акции» деп турат. Мынакей, жашыл фондун ичинде подароктордун сүрөтү тартылган «Ваши персональные акции» деген жерди басабыз. Басканда «Акции на сумму», «Купоны и карты» деп турат. Ошол жерден «Купоны и карты» дегенди басабыз. «Купоны и карты» деген жерде, мынакей, үстүн карасаңыздар, кара жирный шрифт менен жазылып турат: «Не забудьте использовать осенние скидки минус 50% деп. Эми «Список 1» деп турат. Ылдый жакка мынтип түшө берсеңиздер, уже сиздерге келе турган баада турат да. Мисалы, мынакей, увлажняющий гель для лица Аква Буст, өзүнүн баасы 525 сом болсо, анын 50% 265 сом болот. Еще минус сиздердин 20 же 26% скидкаңыздар, после скидки 196 сом болуп атат. Ошондой эле Блум кремдерин да аябай сонун экен, мен өзүм колдонуп атам. Кааласаңыздар, ушундан да 50% скидка менен ала алсаңыздар болот. Мынакей, 50% скидкада кайсы товарларды ала алам десеңиздер, мына ушул пунктта активный крем для лица серия Айсел, өзүнүн баасы 1259, ал эми купондун баасында минус 26 проценттегилерге 466 сомго келип атат. Ошондой эле ылдый кете бересиздер, өзүңүздөргө тандайсыздар. Мынакей, жакшынакай подарочный наборлор да турат, карай бересиздер. Кстати, могул жерде азыр могу активная вода для лица серия Платинум аябай сонун экен, мен өзүм колдонуп атам, тоже акциядан алган болчумун. Бетти аябай свежий кылып мынтип эметет экен да, чарчаган бетти билгизбейт экен. Постоянно телефонду бетке кармаганда, компьютердин маңдайында отурганда бет кургайт экен да, ошого жакшы экен. Так, ооба, мынакей, ушул жактан бирөөсүн тандайсыздар. Мисалы, могу кургак беттерге аябай сонун Гардериканыкы клетчатый дневной крем. Так, келиңиздер, ночной кремден салып көрөлүк бирде. Мына, өзүнүн баасы 685, каталогко деле 525 сомдон келип калат да. Скидка менен 525тен минус 20% деп эсептеп көрүңүздөр, ошол сизге арзанбы же 251 сомго же каталогдогу мындай кыласыздар да: каталогдо 525 сом деп турса, минус 20% дейсиздер. Азыр мен маршруткада баратып эле сиздерге видео тартып атам, ошондуктан муну көпчүлүккө таратпайбыз, өзүбүз үчүн гана. Минус 20% деп эсептейсиздер, сумманы жазып аласыздар дагы, кайра бул акциядагы «Ваша цена» деген жерди карайсыздар. Кайсыңыз сизге выгодно болсо, ошол выгодный ценаны аласыздар да. Мисалы үчүн, мага бул цена выгодна. Выбрать. Так, бир штук, «Применить» деп басабыз. «Применить» деп бастык, «Перейти в корзину». Текшеребиз, корзинабызга түштүбү, түшкөн жокпу. Вот, акция применена, еще жазылып турат шрифт менен, 50 проценттин эме купонунан алынды деп. Мынакей, ушинтип алып аласыздар, ошол жака кирип тандайсыздар. Эгер дагы суроолор болсо, жазыңыздар.